Bugün 13 iyulda tankı saat 5.00 çamasında Batken rayonunun Aktatır aylının aymağında eldik koşunun mücheleri tarafından Leylek rayonundan Batken şaharı bağıtında baratkan 2 jük taşuvçu avtounaanı toktotup, içinden 450 yaşık jüzüm bar ekenin anıktaşkan. Birinci unadagı jüktün ээси Кыргыз Республикасынын жараны Насиров жүк өзүнүк экендигин жана унага жүктөлүп жаткандыгы жөнүндө видео материалдар бар деп билдирген. Экинчи унадагы жүктүн ээси аныктала элек. Унанын айдоочусу жүктүн ээсин билберин айткан. Учурда бул боюнча аткечиликти жоюу боюнча күч түзүмдөрүнөн түзүлгөн мобилдик топ иш алып барууда. Мына жамаат, өзүңөр алып келип бересиңер дедикпи? Өзүңөр алып келип бердиңер. Ana cizindir. Tuğanlar uyat ele oldu gay. Biri birini koldap cürüp, akırı gözünür kolunlar men ap geliverdiler. Kesinlerin vardı eteğin erdi cigila dedik be. Ana endi akırım ne oldu? Ахмакчылык, ахмакчылык. Не. Дагынам кеч эмес. Kıskılendi, yüzüm taşçılar.